Кайран кошой абаңыз, калыңдыгын караңыз, жолойду жоо деп санабай, жоондугуна карабай, мелтиреп койду тегиздей, мербилдеп койду деңиздей, уларып жаткан тегиздей, унчукпай койду деңиздей. Так ошондо жолойдун шакардай жини кайнады, шаштысын алып кошойдун шап билектен кармады. Жубарымбек сени деп, жулкуна бербең эми деп, бир тартып абаң жолойдон жулкуп колун алганы, сызылып каны чымырап, сыйрылып эти калганы, кезеги келип жолойдун кезметин бере салганы, пил мүчөлүң абакең ошондо билектен сыга кармады, бир эки тартып кыйылды, билеги чыкпай ыйынды, тээп тартып алды эле, териси колго шылынды. Жаалы кайнап жолойдун жарылып кеттиң азуусу, ошондо жагын эле чыктың ачуусу. Мөндү, мөндү, мөндү деп, мөндүдөн кошой өлдү деп, мөндүлөп уран салганы, мөңгү тоодой кошойду мөңкүтүп жерден алганы, көтөрүп алып колуна көккө шилтеп калганы, көрүктөй көп абаңыз көкөлөп бир аз барганы, оңбогон кошой нетти деп, ошол жака кетти деп оңшоңдоп кыргыз жардады. Оёнун кошой ошондон отакеден үйрөнгөн, ободон жерге күйлөнгөн оюнуна салганы, тобоңду деп акырып, тозоңун жерден сапырып, тозокуга жеткени, тоодой болгон кошойду, тоодой болгон жолойду толтодон нары тепкени, токтоно албай жолойду тоголонуп кеткени, тоголонуп баратып ошондо токтоп бир гана туруп кеткени.